Ассаламу алейкум, ардактуу көрүүчүлөр, кутмандуу кушубакыт кечиңиздер менен. Mercedes E класс, жылы 2020, выкупка берилет, өткөрүп берет выкупка. Эки объем, дизель. Баасы первоначально 650 миң сурап атат. 600, 450 миң наличка болсо, калган вариант кылып же ошондой кылып сүйлөшсөк болот дейт. Первоначально 650 миң, 11 ай, 11 айы төлөнүптүр, төлөмү 91 500дөн. Ошондо 49 ай калыптыр. Бул машиналар 5 жылга чыгат. Мынакей, СТСти бир сыйра көрүп алгыла. Вин код аркылуу машинаны текшерип алсаңар болот. ИПга чыккан, лизингкечи машина. Өткөндө да видеолордо чыгарган болчумун. Мында да скидка кылып, арзаныраак кылып чыгарып берип атат. Полный машина боюнча суроолор болсо, видеонун описаниясында номерлерге чалып байланышсаңар болот. Машина жакшы состоянияда, историясында бар ДТПлар, ошо историясын полный вин кодду көргөздүм, ошол аркылуу текшерип алгыла. Состояниясы жакшы, бизнеске иштейт. Эгерде кааласаңар, лицензия алып, сыртын обклейка кылып, комфорт плюска деле иштесеңер болот. Азыр ушу Ешка менен, пятерка BMW менен комфорт плюска иштеген мода болуп кетиптир го акыркы учурларда, ошондой машиналар көбөйүп кетти. Пробеги 197 499 километр болуптур. Так, азыр машинаны көргүлө бир сыйра. Ким эгерде ушундай машина издеп аткан болсо, подходящий вариант го деп ойлоп атам. Булар 4,5 миңден берилип атат арендага. Бул жакта выкупка алганда күнүнө 3 миңден айланып калат да. Ошону да жакшылап ойлонуп көргүлө. Ошондой, достор. Кыска нуска эле ушинтип сүйлөп коеюн. Бул видеонун описаниясында мурдакы подробно тарткан, күндүз тарткан да видеолор бар, ошолорду да көрсөңөр болот. Ушу первоначально 650 миң, 450 миң наличка болсо, калган вариант кылып сүйлөшсөк болот дейт. Төлөмү ар бир айдын 23үндө экен, 91 500дөн. Видеонун сапаты бир аз начарыраак болуп калды, шашылыш эле бул видеону киргизгенге туура келди. Ошон үчүн бир аз кечирим сурайм, эгерде сапаты анча эмес болуп калса. Видеого лайк басып, бул видео менен бөлүшүп койгула, комментарий жазгыла, обязательно группаларга таратып койгула бул видеону. Балким, бизнес класска иштеп көрөйүн деп ушундай Мерседес же BMW издегендерге пайдасы тийип калышы мүмкүн. Чоң рахмат, эмки видеолордон көрүшкөнчө, ассалому алейкум.